Бұғадым келе велюр. Ушыл 1 долларлық кездеме 100 миллион доған доллардың жүзін ашады. Азаттық 29 майда жариялған Қырғызстаннан шығарылған миллиондордың изи атты электеуді мамлекеттен шығарылып кеткен миллиондоған долларлар жөнінде сөз болған. Электеу қомчылта чоң резонансты жаратты. Журналистің қолындағы түп нұсқадағы документтер қайдан алынғандығы депутат Ескендірбек Матраимовты да таң қалдырды. Ал мұндай эмоциясын электеудің авторымен болған түзді эфир учурунда көрсөттү. Мен бұл кишиге бир эле суроо бергим келет, биринчи учурдан. Банкты купия деген бир бизде сыр бар. Аны акчаны жөнөткөн адам гана бир экземпляр болот. Бир экземпляры ал банкта сакталат. Банк эч кимге бербейт. Аны которгон адам гана өзүндө болот да. Анан бул кишиде мен мына көрүп атам, печат басылган оригинал материалды каяктан алды деген менде ошо суура туулат. Иликтөө элге тартуулагандан кийин дээрлик бир жумадан кийин Матраимовдор үн катты. Бирок баарын ачык айтам деген Матраимовдордун атынан чыккан бир туугандардын бири депутат толук айтып бере алган жок. Түз эфир учурунда берилген суроолордун баарына айланчыктаган жооп кайтарып, которулган акчанын дайынын ачыктабады. Эң башкысы Исмаил Ата фонду Искендер Матраимовго таандык экендигин айтты. Көрсө кайрымдуулук зекет кылган адамдар ушул фондко акчаларын которуп турушат экен. Соо иш кылалы дедик. Эми ал жактан жөнөткөн кишилер. Ал жөнөткөн кишилер бул ошо мына араб мамлекетинде, кээ бир мусулман мамлекеттеринде ушундай да, өзүнүн тапкан пайдасынан 50% зекет деген бар. Анан аны беришет. Депутат Искендер Матраимов, президент Сооронбай Жээнбеков маселени калыс иликтөөгө шарт түзүп беренин үмүт артып жатат. Андай оюн социалдык тармактарда айтылган пикирлерден байкоого болот. Академик Сабырбек Жумабеков Раим Матраимовду кайрымдуу адам катары сапаттап, ал каралоого кабылды деген пикирин бөлүшкөн. Таможнида пландарда мен окуп атам, эмнеден деле прессадан окуп атабыз, көрүп атабыз, пландарын аткарып келген экен. Ошол эле Ошто иштеп жүргөндө, ошол эле Бишкек иштегенде иштеп келип, ал коррупционер эмес дагы иштеп турганда. Анан иштен кеткенден кийин анан кийин коррупционер кылып коет атты. Мен ошого таң берип атам да. Негизи эле Искендер Матраимов Азаттык радиосунун иликтөөсүндөгү фактылар далилсиз айыптуу деп баалоодо. Анын түшүндүрмөсү 4-июнда парламент сайтында жарыяланды. Анда мындай деген жери бар. Исмаил Ата атындагы фондуга келип түшкөн бардык каражаттарды текшерип чыгып, биз кайсыл бир буфули бумайлиамунудан азаттык жар салгандай дегеле 2,3 миллион доллар эмес 200 миң долларга чукул өлчөмдөгү сумма келип түшкөнүн билдиргенбиз. Бирок бумайлиамуну бул акчалардын ээси болуп саналбайт. Бул акчалай каражаттарды кайыр садака кылган адам бизге алар сумманы фондко ортомчулук кызмат көрсөтүүлөр аркылуу которушканын кабарлады. Атап айтканда, ким акчаларды кайыр садака кылганын угузуу үчүн биз аларды жөнөткөн адамдын макулдугун алуубуз керек. Бизди каралоону токтотуу максатында мен андан чукул арада ал өзү эл алдында ал каражаттарды кандай муктаждыктарга кайыр садака кылганын тастыктоосун сурандым. Ал эми премьер-министр Мухаметкул Абылгазиев Азаттык радиосунун иликтөөсүндө айтылган фактыларды текшерүүнүн жүрүшү боюнча кеңешме өткөрүп, тиешелүү органдарга териштирүүнү тездетүүнү тапшырган. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы тергөө тобун түзгөнүн билдирди. Ал ортодо экс бажачы Раим Матраимовдун бир тууганы Исмаил Матраимов Кыргыз Республикасынын каржы полициясынын ички иликтөөлөр башкармалыгынын башчысы кызматынан кетти. Бул Раим Матраимовдун байлыгын текшерип жатканда кызыкчылыктар кагылышы чыкпаш үчүн кабыл алынган чечим деп сыпатталууда. Бул жумада Бишкектин 1-май райондук соту Аида Саляновнын бөгөт чарасын карап, ал 26-июнга чейин камакка алынды. Жараянга жактоочусунан башка эч ким киргизилген жок. Мурдагы башкы прокурор жана Атамекен фракциясынын мурдагы депутаты Салянова Кримтөбүл Азизбатукаевдин иши боюнча 3-июнда кечинде 48 саатка кармалган. Саляновнын бөгөт чарасынын каралышын анын тарапташтары 2 күн бою соттун имаратынын алдында күтүп турушту. Алгач Саляновнын бөгөт чарасы 4-июнда 1-май райондук сотунда саат 3:00 карала тургандыгы айтылып, бирок Салянова сотко жеткирилген эмес. Буга чейин Салянова Батукаевдин бошотулганын ал өлкөдөн чыгып кеткенден кийин гана билгенин айткан жайы бар. Кызын бейкүнө камалып жатат деген апасы өлкө башчысына кайрылды, бирок азырынча жооп жок. Мен ишенем, Алла Таалага ишенем.
Экинчи мо биздин бийликке ишенем мен. Сооронбай Шарипович эч убакта ушундай барбайт. Мен канатым калганча, таманым текширгенче мен мунун аркасынан баары түшкөнүн түшкөнүн. Мыйлаган, мыйлаган, бузугун, бузугун. Бул эмне деген тамтык? Баламды тетигинтип дагы заказ менен өлтүрсө, кызымды моорукинде аш деген жерине мунда каралап атса, мындай болбош керек да. Бул эмне өлкөдө жашап атабыз? Биз өлүп эле тынчыбыз керек. Мыйзамсыз өлкөдө балдарыбыз кантип жашайт? Ал эми Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момунбеков Аида Саляновага карата кылмыш ишин козгоду, баш мыйзамдын беренелери бузулду деп баалады. Анын айтымында башкы прокуратура жазык жоопкерчилигине тартышы үчүн Жогорку Кеңештин макулдоо керек болчу. Бирок депутаттар макулдоо бүгүнкү күнгө чейин алынган жок. Ал эми депутат Алмамбет Шыкмаматов Батукаевдин ишинин башында тургандарды камоо керектигин айтып жүрөт. Мына ар кандай сөздөр келип атпайбы? Кечээки мына ГКМБнын СИЗОсун алып кетпей, ЭВС калып барды. ЭВСтен кийин түз эле баягы СИЗО номер 1 алып барат экен. Ал жерде баягы кылмышкерлердин арасына салып, баягы айыда өзү камаган кылмышкерлер бар да жерде. Ошолордун арасына салып, тиги моралдык психологиялык сындыруу жолу аркылуу түйүштүү көзөмөлүндөй көрсөтмөнү алабыз. Эгерде азыр укук коргоо органдары ушул жол менен барса, анда жалпы эле ушул тергөөгө ишеничти жоготуп алат. Анткени муну кыйнап показания алган деп эл мына силер бааны берип коесуңар, эл калыс да. Ошондуктан Аида Жеңишбековнаны бүгүн үй камагына чыгарып, мыйзамды бузбай тергөөнү жүргүзүш керек. Ал эми мындай жерде маселени бурмалабаш керек да. Биз Батукаев боюнча ким күнөөлүү болсо ошолор жазасын тартсын деп мына баарыбыз ошону талап кылып атабыз. Мен да ошону талап кылам. Анткени ким күнөөлүү болсо ошол жазасын алсын. Бирок Батукаев үчүн баарын камап жөн эле бир жүздөгөн миңдеген кишини камаган бул туура эмес. Ким күнөөлүү болсо ошол жооп бериш керек. Батукаев 2013 жылы айыкка илдетке чалдыкты деген негизде мөөнөтүнөн мурда түрмөдөн чыгарылган. Анын чыгып кеткенине байланыштуу кылмышы быйыл кайрадан иликтене баштады. Ишти тергеп, иликтөө милдети Ички иштер министрлигинин башкы тергөө кызматына жүктөлгөн. Буга чейин бир катар аткан минерлер жана мамлекеттик кызматкерлер Батукаевдин ишине байланыштуу кармалган. Учурунда сотторго буйрук берип жүргөн президенттик аппаратынын сот реформасы жана мыйзамдуулук боюнча бөлүмүнүн мурдагы башчысы Манас Арабаев өзү соттолду. Аны бүгүн 1-май райондук соту 2-июлга чейин УКМКнын абагында калтырды. Сот имаратында Арабаевди көргөндөр ага карата наалат деп кыйкырышып, кол көтөргөнгө чейин барышты. Арабаев 2-июнда кармалып, коррупция беренеси боюнча айыпталууда. УКМКнын тараткан маалыматына таянсак, Арабаев чет элдик инвесторлордун объектилерин күч колдонуп басып алган. Айрым кылмыштуу топтордун кызыкчылыгы үчүн кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп айтылат. Сотко чейинки тергөө иштери учурунда Арабаевдин жогоруда кылмыштарга тийиштиги бар экендиги аныкталып, коррупция беренеси менен жоруктар менен кылмыштар бирдик туру реестрине катталып, сотко чейинки териштирүү башталган. Эске салсак, Манас Арабаев ээлеген кызматынан өткөн жылдын 15 майында бошотулган. Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев учурунда президенттин аппаратындагы Манас Арабаев соттор үчүн кудай эле болуп калганын айтып сындаган болчу. Мына коомчулукта аттаталып жүргөн Манас Арабаев деген соттор үчүн кудайдан кийинки адам болуп калган адам иштен кетти. Соттордо дагы элдерде дагы эми кичине адилеттүүлүк болор деген үмүт пайда болду. Келгиле Жогорку Кеңеш биз реформаны өзгөрүүнү мына өзүбүздөн баштайлы. Бул деген бул позор да, наалат мындай губернаторго. Мындай губернатор тез аранын ичинде кетиш керек. 6-майда журналисттердин жоонтогу кесиптешин келекелеген өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлү Тургуналы Абдраимовдун түшүндүрмөсүн алуу үчүн барды. Ал Орок айылындагы жанжал боюнча суроо берген журналистке сиздин келбетиңиз жакпай жатат, жагымсыз экен деп күлүп берген суроосуна жооп бербей басып кеткен. Жооп бербейм. Эмнеге? Почему? Лицо. Ваше лицо мне не нравится. Да, и только из-за этого? Очень неприятное лицо ваше, да. Только из-за этого? Да. Вам только лицо не нравится? Да, да, да. Почему? Некоторые журналисты... Вот вы мне нравитесь. Давайте постучимся. Мирно, тихо постучимся. Айтышты, кызмат орунда экен, он на своем рабочем месте находится. Абдраимов жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү менен жолууга чыкпай койгондуктан иш бөлмөсүнө кирүүгө аракет кылышты. Ушунча элди күттүргөн уят да. Жок, эми түшпөйсүңөрбү? Эмне маселе чечип атат? Завод куруп атабы? Буга чейин курулбай эле завод сүйлөшөт. Бирок эшиги бек экен, кызматкерлер сыртынан тосуп киргизбей койду. Облус башчысы ичинде жыйын өтүп жатканын айтышты. Анын чыгышын талап кылган журналисттер эч жака кетпей күтүүгө аргасыз болушту. Ал ортодо кызматкерлер менен талашып тартышуулар да болду. Акыр бир нече саат өткөндөн кийин кеңешчиси жана аппараттын башчысы келип, Абдраимов жооп берүүгө макул экендигин айтуу менен жыйындар залына кирүүгө чакырды. Андан соң Абдраимов чогулган журналисттердин алдына келип, кырдаал боюнча өз чындыгын билдирди.
Айттым мен оң жакпайт деп дедим. Мен анын оң мага жакпайт. Менин оң мага жакпайт деп алды. Турмушта. Анам бурулуп кетип калды. Ошо жерде аябай эле нервиштеп жүргөм. Мен нервиштеткенде күлөм өзүм чыгып ыйламап калам. Нервиштеткенде күлөм мен ишини менен. Ар нерсени ирония менен кабыл алам да. Анан кийин Нет, мен эмчи мени прокурордон сурайт. Анан да эч кыш керек да. Сиз кечирим сурагыңызга даярсызбы? Жок. Мен даяр эмесмин. Анткени ал кыз өзү мага катуу айтты, мен тынч жооп бердим. Губернатордун бул кылыгы журналисттердин маалымат алуу укугун чектеген кырдаалды түздү деп журналисттер коомдук бирикмесинин төрагасы Марс Төлөгенов биздин студияда болгон түз эфир учурунда билдирди. Мамлекеттик кызмат болгондон кийин бул биздин Чүй облусу боюнча өкмөттүн өкүлү. Бул чоң даража, чоң кызмат. Анан бул адамдын ушундай кызматта турган журналисттерге кылган мамилеси бул албетте сынга алына турчу жагдай. Себеп дегенде бул сөз эркиндигине болгон кандайдыр бир деңгээлде кысымдын бир түрү. Себеп дегенде ал жерде ал массалык маалымат каражаттарды бөлүп жаруу болуп жатат. Себеп дегенде мен интервьюну Ала Тоо 24 каналына берип жатам. Калгандарыңарга рахмат деп. Жок, калгандарыңарга рахмат деп. Анан ал жерден журналисттер сурады да, сиз эмне үчүн биздин сурообузга жооп беребиз десе, анан айтып атпайбы, сиздин жүзүңүз жакпайт деп. Анан бул эми этикалык жактан алып караганда мамлекеттик кызматтын өзүнүн жүрүм турумуна ылайык келбей турган нерсе болуп калды. Аттан түшсө да үзөңгүдөн түшкүсү келбеген губернатор бул окуяда өзүнүн күнөөсү бар деп эсептебей тургандыгын Азаттык радиосунун 2-1 көрсөтүүсүндө билдирди. Анын айтымында губернатордун эшигин каккылагандар алар журналисттер эмес, атайын буйрутма менен келгендер деп баалады. Мындан улам анын баамында журналисттерди эргеш керек экен. Ал эми өкмөт башчысынын губернатордун кылыгы өкмөткө көлөкө түшүрдү деген пикирин ал Абылгазиевдин ою деп баалады. Аны менен ушул күнгө чейин жолуга элек экенин айтты. Ачпайсыңарбы? Ачпайсыңарбы? Азыр эмне бекитип атасың? Эмне бекитип атасың?